Кыргыз тили мамлекеттик тил макамын алгандыгынын 30 жылдыгына арналган иш-чаралар уланууда. Тилдин беделин көтөрүү, аны даңазалоо максатында Бишкек шаардык мэриясы тарабынан иш-чара уюштурулуп, ал жогорку деңгээлде өткөрүлдү. Токтогул Сатылганов атындагы Кыргыз улуттук филармониясында кала башчысы Азиз Сурахматов шаар айли менен катар жалпы кыргызстандыктарды мамлекеттик тил күнү менен куттуктап, улуттун байлыгы жана байрагы болгон кыргыз тилинин даражасы туурасында сөз сүйлөдү. Залдары жазуучу Чыңгыз Айтматов айткандай, азыркы заманда тил коммуникация эмес, дүйнө таанымдын башкы куралына айланды. Ошондуктан эне тилибизди өнүктүрүү мамлекеттүүлүктү өнүктүрүүнүн негизги бөлүгү болуп саналат. Бишкек шаарынын мэриясы, шаар жетекчилиги мамлекеттик тилди өнүктүрүүгө өзгөчө маани берет. Кыргыз тили бул биздин эң чоң байлыгыбыз, мамлекетибиздин. Ошондой эле мамлекеттүүлүгүбүздүн түпкүсү ушул тил болуп дагы бир айырмаланып турат. Ар бир кыргыз, ар бир кыргызстандык жаран кыргыз тилин колдоп, өнүктүрүүгө салым кошушубуз керек.